Саламатсыздарбы, туугандар? Сапарыбыз байсалдуу болсун, жолубуз шыдыр, жолдошубуз кыдыр болсун, туугандар. Бул жакта баратып, мен Ысык Көлдөн болом, Түп районунан Талсуулук Нурдан Кожоголов акынмын. Ушу жаштар экен көбүнчө, сиздерге бир эки ооз акыл насаат айтып коеюн дедим. Себеби дегенде, азыр жаштарга руханий байлык абдан керек болуп атат. Жаштарга абдан ыйман керек болуп атат. Келечекте бактылуу болгула, өмүрлүү болгула. Ал үчүн силерге эмне керек дегенде, байлык, бийлик, атак даңк эмес. Силерге акыл насаатты угуп, акыл керек биринчи. Акыл топтосоң, бакытка жолугасың, алтын топтосоң, азапка жолугасың. Ыймандуу үй бүлөдө ырыс кешик, ыймансыз үй бүлөдө жыртык тешик. Ыймандуулар бирин бири жандайт, ыймансыздар бирин бири алдайт. Ыймандуунун тили бал, ыймансыздын тили заар. Ыймандууну ырыскы ээрчийт, ыймансызды шайтан ээрчийт. Ыймандуудан ырыскы жугат, ыймансыздан кесир жугат. Ыймандуу үй бүлөдө сый, ыймансыз үй бүлөдө ый. Ыймандууга жолдош болсоң, бейиштесиң, ыймансызга жолдош болсоң, кейиштесиң. Ыймандуу аял үйдүн куту, ыймансыз аял үйдүн жуту. Ыймандууга ыйман сөзү балдай жагат, ыймансызды ыйман сөзү уудай чагат. Туугандар, сабалап жааган мөндүрдөн сампарлап жааган кар жакшы, сабырсыз зөөкүр жигиттен сербейген сакал чал жакшы. Тили узун тирмеңдеген келинден жыты сасык тикенектүү гүл жакшы. Ыйманы жок ызы чуулуу катындан аз болсо да акылын кошкон жар жакшы же таз жакшы. Отундун баркын үшүгөн билет, оорунун баркын шишиген билет, суунун баркын ташыган билет, кайгынын баркын жашыган билет, китептин баркын окуган билет, жазган билет. Мен акынмын, туугандар. Айтып отурса, абдан көп сөз бар. Эми бул жерден, ушундай тар жерде болсо дагы, сиздерге бир жакшы нерсе айтайын дедим, айтып калдым. Кудайым буюрса, ушул сөздөрдү Тик Токкобу, Ютубкеби, Ватсапкабы жиберип, элге реклама кылып койгула. Телефонум 0705 86 54 52.